КМШ парламенттер аралык ассамблеясынын аянтчасында сиз менен таанышып жатканыма абдан терең ыраазычылык билдирем. Абдан даярдыктардын жакшы экенин көрүп атабыз. Жылуу тосуп алганыңыздарга биз кыргыз парламенти, өзбек парламенти жекеле ушул эл аралык парламенттер аралык уюмдардын алкагында эмес, маселен ошол эле МПА СНГ же болбосо Түркбанын алкагында эмес, биз түздөн түз эки өлкөнүн парламенттери аралык мамилени өтө терең маани берип, биз сөзсүз мындан ары өнүктүрүшүбүз керек. Анткени кыргыз эли менен өзбек эли Кудай кошкон кошуна, дос бир тууган эл. Биздин тилибиз бир, тарыхыбыз бир, дилибиз бир. Мына бүгүнкү күндө дүйнөдө ар кандай чакырыктар болуп атат, ошого дайыма биз өзбек элин, өзбек мамлекетинин, кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин ишенимдүү өнөктөшү, ишенимдүү досу катары кабылдайбыз. Кыргызстан менен Өзбекстандын соода жүгүртүүсү миллиард акш долларына жете элек. Бирок биздин потенциалыбыз, биздин мүмкүнчүлүктөрүбүз аны эселеп жогорулатканга мүмкүндүк берет. Мен ойлойм, жакынкы 3 жылда, 2 жылда 2 миллиарддын тегерегине жеткирүү бул чек болбош керек деп. Урматтуу Нурланбек Тургунбекович, поздравить вас с избранием на высокий ответственный пост председателя Торага Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики. Мы желаем вам успехов. Узбекистан и Кыргызстан – это самые близкие, самые надежные соседи, друзья. Нас сближает не только наша религия, наш язык, но и на общность наших взглядов и в двустороннем формате, и на международном уровне.